Бүгүн таңертең Кыргызстандын түштүк аймагында бороон аралаш жааган кар бир топ ыңгайсыздыкты алып келди. Ош шаарынын айрым көчөлөрүндө тайгак болуп, ага кошулуп жол чырактары иштебей, натыйжада жол тыгындары пайда болду. Буга байланыштуу Ош тазалык ишканасы бүгүн эртең менен жолдорго 12 тонна туз, 2 тонна кум чачты. Ал эми жөө жүрүүчү жолдорго кум туз чачылбайт, анткени ал үчүн мэрия атайын каражат бөлбөйт. Биз мына Масалиева көчөбүзгө карайт, Масалиева он адыр тарап, а Салиева ичи карайт бизге. Ошолго туз себилди. Эртең менен 4 техникабыз чыгып себеп, азыр экинчи машина экинчи потокко түшпөйт, азыр 5-10 мүнөттө келип калат азыр техникабыз. Эртең менен 12 тонна туз себилди. Бизде техникада проблема жок. Туз кумда бар. Бороон менен жааган кардан улам бүгүн Ош шаарында айрым жерлерде жол чырактар иштебей, жол тыгындары пайда болду. Кыргыз гидрометтин берген маалыматы боюнча мындай аба ырайы 24 январга чейин уланмакчы. 2021 жылдын 22 январынан 24 январга чейин кар жаап, туруксуз аба ырайы күтүлөт. Ылдый көрөндөрдө тоолуу өрөндөрдө кардын жаашы 25-26 январына чейин чогулуш күтүлөт. Абанын температурасы тоолуу аймактарда 20 градустан 28-30 градуска чейин суук болот. Түнкүсүн, күндүзгүсү 10-15 градус суук болот. Ылдык өрөндөрдө бизде түнкүсүн 8-12 градус суук болот, күндүзгүсү 2-3 градус суук болот. Эртең мененки катуу бороон шамал болгонуна байланыштуу айрым аймактарда авариялык жагдайлар жаралып, жарык өчкөн. Ош электр ишканасы өчүрүүлөр катталган жерлер кайра кароодон өткөрүлүп жатканын айтып, кечке чейин баардык аймакта электр жарыгы күйөт деп билдирет. Авариялык өчүрүүлөр катталды. Негизинен азыр Ош шаарында атайын топтор түзүлгөн, бригадалар түзүлгөн. Ошо бригадалар азыр бардык аварияны авариялык жанагы өчүрүлгөн трансформаторлорду, линияларды азыр оңдоп түзүп, кечке свет, кудай буйруса, толук берилет. Ош шаарында бүгүн аба ырайына байланыштуу коомдук транспорттордо үзгүлтүккө учураган 12-13 каттамдагы автобустар аба ырайына байланыштуу түштөн кийин жумушка чыгышкан. Ош шаардык муниципалдык автоунаа мекемеси мунун себебин жолдорго туз, кум себилбегендиктен автобустар каттамдарды аткара албай жаткандыгы менен түшүндүргөн. Зыягүл Болот кызы, Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.